Элдик курултай жөнүндө конституциялык мыйзамдын долбоору. Жогорку Кеңеш 10-чу майда элдик курултайдын ишин жөнгө салган мыйзам долбоорунун концепциясын биринчи окууда жактырды. Аталган документ 15-чи мартта каралып, көп депутаттын нааразычылыгынан улам күн тартибинен алынып салынган болчу. Андан соң ар бир фракциядан бирден депутат кирген жумушчу топ түзүлгөн. Анын төрагасы Жанар Акаев долбоор кандай өзгөртүлгөнүн айтып берди. Долбоордо жанагы жергиликтүү курултайлар өтөт. Айылдарда, шаарларда, райондордо деген чогулуп жанагы акимдерге ишенбөчүлүк көргөзөбүз, бюджетин карайбыз дегендей ыйгарым укуктар болбойт. Анын бардыгын ушул жумуш топтун жыйынында биз макулдашып, ошол жерде мына элдик курултай боюнча демилгечилер дагы келди, ар бир фракциядан депутаттар да катышты. Мына ошол сыяктуу маселелерде 15 гана берене калтырдык. Мыйзам долбоору парламентарийлер ортосунда кызуу талкууга жем таштады. Өзгөчө Жанар Акаевтин регламент боюнча концепциясын биринчи окууда кабыл алып, экинчи окууда алымча кошумчаларды киргизип, ийне жибине чейин талкуулайлы деген сунушу талаш тартыш жаратты. Биз тактап алдыкпы, кайсы бутака киргизебиз деп. Айрым эл өкүлдөрү элдик курултайдын макамы аталган институт бийликтин кайсы бутагына карайт деген маселени көтөрдү. Президенттин кеңешчиси Чолпонбек Абыкеев төмөндөгүдөй түшүндүрмө берди. Бийликтин үч бутагынын бирөөсүндө деле кирбейт булчу. Ошондуктан бийлик бутагындагы бутагы деп эсептелбейт. Анткени конституцияда андай норма жок. Ал эми элдик курултай баш мыйзамда кеңешүүчү, байкоочу жыйын катары коомдун өнүгүү багыттары боюнча сунуштамаларды берет деп белгиленген. Конституцияда көрсөтүлгөн тиешелүү өзүнүн укуктарынын бардыгы менен жогорку кеңеш иштей берет. Анан бир гана айырмасы булар коомдук башталыштагы болуп аталат тиги курултай. Ал эми жогорку кеңеш болсо расмий мамлекеттик орган. Мыйзам кабыл алынат, кабыл алынган мыйзамды көзөмөлдөйт. Анын полномочиясы ошо конституциядагы так аныкталганда. Конституциялык мыйзамдын долбоору мурда 22 беренеден турса эми 15ге кыскартылды. Мындан тышкары курултайга берилип жаткан айрым ыйгарым укуктары алынып салынган. Ошол эле учурда жаңы нормалар дагы киргизилген. Мыйзам демилгелөө укугу бар, сотторду тандоо кеңешине өз өкүлчүлүгүн шайлайт. Анан мамлекеттик кызмат адамдары боюнча позициясын билдирет. Анан президент жылына бир жолу кайрылууну ушул курултайдын эркин калыс аянтчасы аркылуу элге билдирүү жасаса болот дегендей укуктары бар да. Жаңы берене бул элдик курултай институту коомдогу ар кандай коомдук уюмдар, илимий чыгармачыл мекемелер менен мындай кызматташып иштөө мүмкүнчүлүгү киргизилип атат. Талаш тартыштардан кийин депутаттар мыйзам долбоорунун концепциясын жактырды. Ага 66 эл өкүлү макул, бирөө каршы добуш берген. Экинчи окууда комитетке сунушталат. Ар бир статья боюнча карап чыгып, конституцияга шайкеш келтирип, курултай жөнүндө конституциянын 5 беренесинде бар. Жыйындын жүрүшүндө 2022 жылдын 25-26 ноябрында өткөн элдик курултайда делегаттардан дээрлик 4000ге жакын маселе көтөрүлүп, сунуш пикирлер түшкөндүгү белгиленди. Учурда анын 60% чечилүү үстүндө. Жалал облусу боюнча 147 делегат бардык. 147 делегаттын негизи 480 суроо талап болду. Толук бойдон президенттик аппарат ошону иш календардык план киргизип ар бир суроонун жообун тапты. Ким аткарат? Кайсыл министрлик аткарат? Жалпы элдик курултайда көтөрүлгөн маселелердин алкагында жүрүп жаткан иштер тууралуу Жалал Абад облусунан келген делегат Гүлнара Анарбаева маалымат берди. Элдик курултайдан келгенден кийин бизди ай сайын биздин Сузак районунун акими, анан бул жердеги элдик курултайдын өкүлдөрү бардыгы жолугушуп, ошол биздин койгон талаптарыбыз ишке ашып атабы, жашпай атабы деген маселе болуп атат. Себеби бир гана ошол элдин талабын койбостон биз ошол жашоочулардын атынан дагы мен Ташбулак айрындагы ошо балдар бакчасы курулушу боюнча проекттер менен баары жогорун алып барганбыз. Сузак районундагы Иригатор айылында бала бакча маселеси курч болчу. 2018 жылы эле 75 орунду имарат курууга жер бөлүнүп берилген. Маселе курултайдан кийин гана ордунан жылды. Азыркы күндө республикалык бюджетке курууга документтерди тапшырган элек, азыр проект өзү өтүп, быйылкы жылда Кудай буюрса башталат турган мезгилге келип калды.
Биринчи элдик курултай былтыр 25-26 ноябрда өткөн. Ага республика боюнча 1072 делегат катышкан. Аталган институтту түптөөдөгү башкы максат эл менен бийликтин үзгүлтүксүз байланыштырып турган көпүрө түзүү. Ага ылайык конституциялык мыйзамдын долбоору даярдалган. Эми документ тиешелүү комитетте, андан соң жогорку кеңештин жалпы жыйынында экинчи окууда талкууга алынып, калымча кошумчалар киргизилет. Бактыгүл Султанбек кызы Рыскелдик Окулбеков, Ала Тоо 24 Жумагайрык.